Назгүл эже, мен бүгүн эртең менен эле сүйлөштүм банк мененчи. 9да бүтөт, эже, иншалла, переживать этпеңиз, хорошо? Че то силер адаштырып атат окшойсуңар го да. Бат эле унутуп калдың да. Бүгүн счетту өзүм жабам. Бул жерде үч эле го, мен төртөөнү айткам го. Сендер келесосуңдарбы? Курсагым ачты, жеп коеюн. Смелый салгылачы. Кыргызчаны кайдан үйрөнүп алгансың? Эс алабызбы же интервью берип тура беремби сендерге? Дагы көп болуп кетти, өлүп каласың. Жигит мейман окшойт. Сизге кымызбы же жармабы? Жарма. Экөөңөр жардам берип койбойсуңарбы? Каяка кеткен тас? Келечекке. Э, братан, могу атты жайдак минген простатага пайда деген чынбы? Эмнетип өзүңөр? Бутка бир өтүп болсо. Болду окшойт. Болбой калды. Могу соска ким? Айылдын чүрөгү. Эмне ал чүрөк деген? Сен айткандай соска. Кандайсың, красавица? Сен алып келаткан булактагы сууга Менин жүрөгүм агып кеткен сыяктуу. Саламы жок агатай, каш жолумдан, адепсизге карматпайм ак колумдан. Карасаң, көчмөн кызың. Берчи, акча берчи. Мен менен томошолошпа. Атың ким, чырагым? Аймончок. Хотя бы инстаграмын бербейсиңби? Братан, моудан жеңилирээги жок беле, оор экен. Жигиттер, салгыла, салы раз на раз эле чечсек болбойбу, э? 21-кылымдан кийин эгемен өлкөбүз, өзүбүздүн туубуз бар. Сага дем салып коюш керек окшойт. Эй, менттер келсин! Бул согуш баштаган адамды бизге бергиле. Мен эмне мынча кара жоктой адаммын? Мен жүргөн жердин баары ысычуу. Э, мусоруңар келди окшойт.